Элдеги аталар менен футбол ойношот. Мен да ошентип ойногум келет. Жактан койгузсторго жакшы болот эле. 52 жаштагы Уланбек Кенжетаев Талас облусунун Бакай Ата районунун Маданият айылынын тургуну. Ал бала кезинен бери буту ооруп, каны токтобой келгенин айтат. Ага дарыгерлер гемофилия диагнозун коюшкан. 5 баланын атасы Уланбек Кенжетаевдин бир буту шишип, жакшы өспөй дагы калган. Кыргызстандагы дарыгерлер бул илдетти айыктыра албай тургандыктарын айтышып, тез арада чет өлкөгө баруусун айтышкан. Ал үчүн көп суммадагы акча каражаты керектелет. Мындан улам кайрымдуу элдин жардамына муктаж болуп отурган чагы. Кыска болуп калыптыр дешип атат. Доктурлар бул өз көп жылда өтүп кеткенине байланыштуу азыр операция жасаганга иштин күчүбүз келбейт деп атат Кыргызстан врачтары. Россиядан жасатыш керек же болбосо башка өлкөдөн жасатыш керек деп атат. Индиядан жасатыш керек болуп атат. Ошого кыргыз элине жардам берип койсоңуздар. Менин 5 балам бар эле. Şu 5 balam келечегин ойлосом дагы мен баскым келет. Эл катары басып жүрүп, эл катары жумуш кылгым келет. Ушуларды ыйлатпай багыш керек болуп атат. Эл катары эле баскым келет, ошо кыргыз элим жардам берип коюңуздар. Assalamu alaikum. Ben bul ооруга чалдыкканыма бала кезинен баштап эле бар экен. Кан аксыткан жерден токтобогон диагноз ошондой деп коюшту медик доктурлар. Анан кийин ага кошулуп ташыл болуп ошо 8-класста 9-класста аттан жыгылып белиме неметип анан ошо белден кеткен саркынды дейт, ушу бутума бут жакшы иштебей баштады. Шишип урунуп калса эле шишип кетип эле аякпай немете берчи. Шишип кыйнай берчи. Мына 2 жылдан бери ошо мурдагыдай шишик экенде деп 2 жыл мурун катты жыгылып тиземдин өйдөйрөк жагынан сынып кетиптир, ошонун сыныгын билбей калыптыр. Ошо менен кийин көрүнсөк сөөк кыйшык бүтүп калыптыр деп дешип атат. Анан бир бутум кыска болуп калды, бир 5 сантиметр. Ушундай үйдө көтөрүп көрүнбөйт. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен атым Сурмакан. Биздин ушу Улан экөөбүздүн баш кошконубузга 30 жыл болду. Ошодон бери эле азап чегип эле келатат, оорусу. Улам барган сайын жакшы болбой, оорулошуп баратат. Өткөндө больницага алып барганыбызда бул Кыргызстан жасай албайбыз деп койду. Сөөктөрү сынып, үгөлөнүп жатат дейт. Өзүбүздүн каражатыбыз жетпегендиктен нервтер уктап калат дегенден кайрылып жатабыз. Ушул уланды эртерээк сакайтып, өзүбүздүн арабызга кошуп алсак, мен деле тилегеним ушул. Ушул эч кандай жумуш эмес, өзүнүн баскан турганында дагы жакшы баса албай, кыйналып, ыйлайт, түнкүсүн аябай кыйналат. Буту менен зыркырап кечке отурат түнү менен. Бул жакта отуруп, мен ушунчалык жүрөгүм ооруйт. Барган сайын оорулошуп атат. Ушу жардамыңыздарды суранабыз. Өзүбүз ушу 5 балабыз бар. Ушу 5 баланын жакшылыгын көрсөк дейбиз. Буту жакшынакай болуп калса экен деп тилеп атам Кудайдан. Ушу атам буту аяк кетсе эле жакшы болот эле. Жардам берип коюңуздарчы.
элдеги аталар менен футбол ойношот. Мен да ошентип ойногум келет. Жактан бери койдустарга жакшы болот эле. Мен атам бутун айыкпай жатат. Мен айыкса жакшы болот. Парктарга жетелешип барып, үй-бүлөбүз менен жыргап, кафелерге отуруп жүрмөкпүз. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, замандаштар. Бүгүнкү күндө өмүрлөр өтүп жатат баарыбызда. Оорусак деле мен дайыма кайрылууларымды айтып келем. Бирок мына ушул үй бүлөнүн дагы уланбай экенин дагы кайрылуусу, келип берип койсоң азамат, мен да катарда бир жакшырып калсам, күн санап акыбалым оорлошуп баратат деп кайрылган мекендештер бир эле уланбай эмес, бир канча мекендештер кайрылат. Мен бирок убакыттан пайдаланып кечирим сурайм. Ушу баарыңыздарга барып бере албай аткандыгым үчүн. Анан бирок колуман келсе аракет кылып жатам. Ушул бөлүшүп, элге чагылдырып бир кичинекей жакшылыгын кылайын деп. Эмне үчүн? Эмнеге дегенде, мына ушундай кыргыздын чырактай болгон уул кыздар чоңоюп жатат бул үй бүлөдө. Бирок достор, мына ушундай кичинекей бөбөктайлар бүгүн жакшы кыргыздын сөзү бар. Чырпыкта чынар болор деген. Бүгүнкү чырпыктай бул жаштар эртең чынар болуп чоңоюп, коомго, элге, журтка пайдасын тийгизе турган жигиттер болоруна, уул кыздар болоруна эч кандай бир күмөнсүзбүз. Болгону гана мына ушул үй бүлөнүн балдардын, кыздардын атасынан ажырап калбаш үчүн, оорлош акыбалдары мындан дагы акыбал оорлошуп кетпеш үчүн мен да колуман келген ушул инсандык, адамдык, мусулманчылдык бир кичинекей милдетим достор. Келип колуман келген ушул экен, чагылдырып, ушул реквизиттер ушул үй бүлөгө таандык, уланбай экен өзүнө. Акча түшсө өздөрүнө түшөт. Мен жөн гана маалыматты колдоо көрсөтүп, колдон келген жакшылыгым, каяка барып жакшырыш жолун издесе өздөрү билет. Бүгүнкү күндө көптөр ар кандай түшүнөт экен, азамат Индияга эле жөнөтө берет, же болбосо минте берет деп. Андай эмес достор. Ким кааласа каалаган жака барса болот. Болгону менин колуман келгени ушул. Мындай чырпыктай уулдар эртең атадан ажырап, ата мээримине зарылып калбаса экен. Ушулар эртең күнү бир мындай көздөн кайгынын көз жашын көрбөйлүчү достор бирибизден. Ошон үчүн жөн гана колдон келген жакшылыкты кылып койсок, бул жакшылык мындай үй бүлөнүн бир эле уланбай экенин эмес, уланбай экенин үй бүлөсүн сүйүндүрөт. Сиздин кылган жакшылыгыңыз, биздин кылган жакшылык. Ал эми сиз менен биздин кылган жакшылыктан пайда болгон сооп бул дүйнө акыретте бизге пайдасы тиет. Мындай утулушта эмеспиз. Сооп пайдасын таап утуудабыз, эгерде кимде ким жакшылык кылган болсо. Ошондуктан көп-көп дуа кылып коюңуздар, намаздарда көп-көп дуа кылайлы, бирибизге бирибиз. Анткени мусулмандын акысы бул бири-бирине дуасы, анын бири-бирине кылган садака, зекет, жардамы бул сөзсүз пайда берет. Ошон үчүн уланбай Аллах Таала сизге дартына дабасын берип, ушул тапкан балдардын кашында аман болуңуз. Уланбай мен чын жүрөгүмөн тилектешмин. Анан колуман келген ушул бир маалыматтык колдоо көрсөтүп, колдон келген эмени жасаганга аракет кылам. Кудай буйрса сиз дагы биз үчүн, кол сунган адамдар үчүн дуа кылып коюңуз Уланбайке. Анан ушул достор, мекендештер, Кудай буйрса аз гана сумма экен. Мына Уланбайкенин буту. Эми достор, бир нерсени айткым келет баса белгилеп. Биздин ден соолугубуз, денибиз сак, ден соолугубуз чың болуп турганга шүгүр кылайлы. Анткени Кудайга чексиз шүгүр айтайлы. Себеби бизге ушундай мүмкүнчүлүктү берип атканына басып туруп жүрөбүз. Эч кандай эч нерсени муктаж болбостон. Бирок Уланбайке мана ушул колуна ушул таягы жок, баса албагандыгы, башкаларды болуп чуркап азыр мына уул айтып отургандай болуп футбол ойной албагандыгы, деги эле ушундай бир жашоодогу деги эле бир адамга кызык болгон нерселерге мындай жете албай жашоо эмеси чектелүү болуп чыгат да достор. Ушул нерселерди мына таягын таштап жашынакай басып кеткенге мүмкүнчүлүк бар экен. Аны үчүн каражат керек экен. Ошол каражаттын топтолуп калуусуна бир колдон келсе себепкер болойлу достор. Анткени Уланбайкенин мына могул бутундагы шишик күн санап чоңоюп атыптыр. Мына айылдаштарына да айткым келет. Анткени бул бир эле жол эмес. Мындан мурун дагы Чынаркүл деген эжекебиз кайрылганда 30 000 доллардагы акчаны элибиз журтубуз чогултуп берип келет. Бүгүн канчадан каражат топчолот. Көптүн катарында ушул байкебизге дагы кол сунуп коелу достор. Аллах баарыңардан ыраазы болсун. Эч ким оорубасын.
işinizde iyilik bolsun, şu bizge oksoğun veterinerlarga jardam berip жүрө бериңиздер. Allah'ım sizlerden razı olsun. Daima den soğukta olurlar. Amanızın yürgüle elin ağzına. Amin bayka. Xudoy qabul qilsin. Allohim qabul qilsin. Xudoy qabul qilsin. Assalamualaikum. Kandайсыңар? Мен Уланбектин классташ болом. Бала кезде чоң ойногон, бирине жүргөн балабыз да. Анан 10ду бүткөнчө жакшы жүргөн. 10ду бүтүп анан биз армияга барып келдик. Адан кийинки неметкенен анан буту ооруп баштады. Ошо бир 15-20 жыл болуп калды го дейм муну оораганда. 30 жыл болуп калды. Ошодон бери кыйналып жүрөт. Буга бүтке неме керек болуп атат да. Медициналык жардам керек болуп атат. Анан бутун операция кылып, эл колдосо, эл немесе аман эжен Индияга барып неметип кел, жазатып кел, кайра кайрып гипске коюп кошулду. Биринчиден сага ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Биздин ден соолугуна байланыштуу келип чогулуп отурабыз. Кайрымдуулук фондунан Азамат Байматов келиптир. Анан айтарым элге, силердин жардамыңар уланга абдан керек болуп турат. Индиядан барып операция болот экен. Ошого мына Айылдан Чынарды барып, Чынарга акча чогулттук эле жалпы бардыгыбыз. Ошондой эле уланга да жардам бергенге аракет кылайлы. Бизге тыйын колдун кири, көңүл табылбайт. Кыргыздын уланды өзүңөр билесиңер, тей жашынан бери ушул оору менен азап чегип келатат. Ошого бир жардам берип, колуңардан келген жардамыңарды аябагыла. Алыс жүргөн кыргызстандыктар, мекендештер, ишиңерге ийгилик болсун. Тилеген тилегеңердин Аллахым кабыл кылсын. Силердин да жардамыңар абдан жакшы тиет. Ушуга кылайын Кудай тилек берсе, берген кайрыңарды 10 эселеп берет Аллахым. Колуңардан келген жардамыңарды аябагыла. Силерден суранып кетербиз. Ушу кагалайын уларыбыз бар, аман эсен барып, Индиядан операция болуп, кайра чыгып келишине силердин жардамыңардан tileybiz. Allah'ım yardım versin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Бүткүл аламдын эзи болгон Аллах Таалага мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга салам салаваттар болсун. Жана ушу жерде отурган адамдар бардыгыбыз бир тууган мусулманбыз. Мусулманга бир тууганга акылуу. Мына жөнөкөй эле айтайын. Ушул адам, жана башында да айтып келип аттым, бай адамды кедей адамга кайрымдуулук ихсан кылып койгон. Важип кылып койгон. Ошол сыяктуу эле биз ушул оору адамга базып жүргөн адам ушулардан үлгү алып, биз дагы Аллах Таала үчүн, ыраазы үчүн ушул адамдарга кайыр ихсан кылышыбыз керек. Ошондо бул адам бир жакшы биздин катарыбызга кошулуп кеткен болсо, Аллах Таала бизден ыраазы болот. Biz Allah'ın razılığını tapmayınca ibadat ökümdördü atkarabız, bирок Allah'ın razılığını табылбай калабыз. Ошол үчүн биз эң биринчи Аллах Тааланын ыраазылыгын табыш үчүн кайыр ыксан жана жардам катары бизден өтүш керек. Ошондо биз мусулман болобуз. Мусулмандын белгилери бар. Кайсыл адам кандай болсо дегенден ошол биринчи жагында ошол биздин мусулманчылыктын эң жакшы сапаты, белгиси ушул бир адам бир зыян тартып атсабы, же бир оору болуп атсабы, же бир турмушунан кыйынчылык болуп атсабы, биз ошолорго жардам бериш менен биз толук мусулман боло алабыз. Ошол сыяктуу мына ушул улан ушул менен ушул Маданият айылынын тургуну, ушул жерде туулуп өскөн бала, бунун ушу тагдыр ушундай болуп калган экен. Кудай Таалам ушундай кылып ден соолукту бир адамга ден соолук берет, бир адамга сыноо кылып ден соолугун алып кое берет. Ошол сыяктуу улан кагылайын мына биздин өзүбүздүн кулунубуз. Ушинтип Кудай Таалам ушундай нерсени көрсөттү. Эми бул нерсеге биз бир кичине жардам берсек, ошол сыртка барып бир дарыланып,
Алланын жардамы менен ошол жерден бир себеп болуп калар деген үмүт менен биз буга жардам сурап отурабыз. Ушул кыргыз элине, алыстагы Россия болобу, Америкада болобу, бүт өлкөдөгү жүргөн мусулман бир туугандардан биз кичине жардам сурабыш менен гана кайрылып атабыз. Ошол бир адамга жакшылык кылып койсок, жана айткандай, бизге канча сооп болот. Ошол нерсени кылыш үчүн биз ушул улан инибиздин үйүнө келип, ушунун бул жакшы болуп кетишин баардыгыбыз бир себеп катары басып келип, ушул адамга жардам берейли деп отурабыз. Эми алыстагы бир туугандар, каякта жүрсөңөр аман болгула, Аллах Таала силерге ден соолук берсин, ушундай жардамды айылыңарга берип тургула. Анткени колдон келген нерсе бири-бирибизге жакшы бериш. Бирөөнү барып жумушун кылып берип, же болбосо бирөөнү бир жакшы нерсени көрсөтүү, же болбосо бир садака кылып коюу, бул ар бир мусулмандын. Ошол үчүн алыстагы бир туугандарга мен кайрылат элем. Ушул элиме, туугандарга, бир туугандарга кайрылат элек. Ушул адамга бир жардам берип коелу. Алланын ыраазылыгы үчүн. Сиздерге чоң рахмат.